Манас, Талас жергесине кош келипсиңер. Келдик. Кандай келип алдыңар? Жакшы келип алдык. Келгенибизге 3 күн болуп калды. Даярданып атабыз буюрса оюнга. Жакшы жайгашып алдыңар, аттар жакшы. Аттарыбыз жакшы, жатаканабыз жакшы, бүт жакшы тосуп алышты. Аттарыңар баягы жолдон жакшы эле келиштиби? Жакшы келди. Өтө кыска жок, жакшы келип алдык. Жакшы. Достук командасы мына Кыргызстанда лидер командасыңар, бул жолу даярдыгыңар кандай болуп атат? Даярдык мурдагыдай эле. Аттарды чогулганыбызга бир айдан ашып калган. Арада бир үйгө барып келдик. Жакшы эле даярданып келдик буюрса. Баягы оюн болот, болбойт деп аткан учурда Ошо болот, болбойт деп аткан учурда үйгө барып бир 5 күн ушундай эс алып келдик. Андан кийин сбордо элесиңер. Андан кийин сбордо даярданып атабыз. Канча жолу тренировка жасадыңар? Эки жолу жасадык ат менен. Экөөнү тең Бишкектен да? Ооба, экөөнү тең Бишкектен ат менен жасадык. Уже кайсы жигит кайсыл атка отурары белгилүү болуп калды да? Ооба, баардыгы белгилүү болгон. Ар ким өзүнүн атын даярдады. Манас, бул жолу көпчүлүк эле баягы Манас кайсыл атты минет деген сурооду да. Кайсыл атты минген атасың? Бул атты ошо мине турган атыңды алгачкы жолу же буга чейин минип жүргөнсүңбү? Мине турган атым жаңы ат. Буга чейин чабылган эмес. Баягы Ноорузда даярдап атканбыз. Ноорузда мен жок, балдар чабышты. Эми буюрса, монусунда өзүм чабам эми. Жаңы ат ал. Буга чейин Тайказанга чабылып жүргөн ат беле Жок, ал? чабылган эмес. Ал атты кандайча тандап калдыңар? Ал ат биздин тренировкабызга келип калды. Тренировкабызга баягы Бекназар, Рома деген балдар бар, ошолор алып келип, ушул жерде минип көрүп, жактырып калдым. Ошол жерден сатып алдык анан. Манас, сен баягы өзгөчө аттарды чабасың да, көбүнчө ылдам. Анан бул ат ошол аттардай элеби же айырмасы барбы? Бул ат деле ошо ылдам, анан кичине коет экен, анан акылдуу экен. Буюрса, эми азыркы оюндарда болбосо да, кийинки оюндарда ошолорду эле алса керек. Эми такшалып келип атат да, буюрса. Өзүң тарбиялап аласың да калган. Тарбиялап, такшалып алабыз буюрса. Жакшы. Достуктун курамы өзгөргөн жок да, мурунку эле курам? Ошол бойдон, ооба. Жолдош келген ортого өзүнүн ордуна. Жакшы. Манас, күйөрмандарга эмне айтабыз? Буюрса, оюн болгон атат. Оюн болот буюрса, кызык болот буюрса. Намыз дагы күчтөнүп келген да, кечээ чемпион болбоду. Мурда эки эле команда Лидер болуп турчуңар эле. Азыр үч команда болуп калды. Азыр бул Кызыгыраак болот эми буюрса. Бул жолу баягы намыстан дагы сүрдөп турсаңар керек э. Кандай болот намыс, балким күчтүү болуп кетеби Буюрса, дегендей. Азыр эми эл деле айта албай атпайбы эмне болот. Буюрса, күчтүү болот мунусунда. Үч команда лидер болуп калды да. Сары Өзөн дагы күчтөнсө, мисалы, төрт команда лидер болуп турса деле, элге деле кызыктуу болот, бизге деле кызыктуу болот. Анан Нооруздагы оюнду көрдүң да, Манас, баягы 12 команда болуп кетти да жогорку лигада. Ошол 12 команда болгону туура бекен, бул туура чечимби же алты эле командабы мурдагыдай эле? Эми команда көбөйүп кетсе деле бир эсеби, жаңы аттарды үйрөткөнү бир эсеби жакшы экен. Анан негизи алты команда болсо, кичине оюн азыраак болот, ошол жери жакшы. Баягы башка слабыйраак командалар жем болуп кеткичекти, алты команда деле туура го дейм э. Алты команда деле туура. Эми ар ким өзү тең менен ойногон жакшы да. Оюн кызыктуу болот. Жакшы. Анда алдыдагы оюндарга ийгиликтерди каалайбыз. Манас, сенин Таласта да күйөрмандарың көп экен, көрүп атасың. Жакшы оюн күтөбүз анда силерден. Буюрса, аракет кылабыз. Рахмат чоң сизге да.